ушул эле маселенин алкагында мына 3 жылдан бери чозуп келдик туурабы? Бул түздөн түз биздин Кыргызстандын күнөөсү болду да. Ким гарантия мына сиз Минфин гарантия бере аласыңарбы? Эртең ушул келишимдин талаптарын Кыргыз тарап так аткарат, биз 0,5% төлөбөйбүз деген мондай кепилдик бере аласыңарбы? Кепилдик берсек болот, урматтуу депутат. Себеп дегенде биз бүгүнкүгө чейин даже консультантыбыз да жок, отборду баштаган эмеспиз да. Азыр отбор менен консультант башталды. Бул жерде чөткү графиктер өкмөт аркылуу прописан. Биз ошол график менен кетебиз мындан кийин. Минфин. Токтомдун негизинде план мероприятий кабыл алынды. Ошонун алкагында биз иштейбиз. Ошого кепилдик бересиңер, ошо план мероприятий так аткарылат деп. Мындай да 0,5% канча болот? 300 миң. Жылына 300 миң. 300 миң доллар. Ооба. Эгерде 20 миллион сом бирок ал болобу? общий суммадан да, бирок бу жерде ар бир суммага жараша да. Мисалы, биринчи суммасы. Жок, мындай да бизде баягы билбейм, мен сезимим да, бизде мындай болуп калды да. Баягы кененчилик да биздечи. Баягы айрыкча кредит, гранттарды биз ушундай от души расход кылабыз да, как будто бай мамлекеттей. Ошон үчүн сурап атам мен муну. Эртең мындай болуп калды, мындай болуп калды, биздин күнөөбүз жок, мындай болуп калды. Ошондуктан биз жылына 300 миң доллар штраф төлөйбүз деген сөз болбойбу дегенге. Бул менин биринчи сурак. Айткыла конкретно так аткарылат, төлөбөйбүз 0,5 дегиле. Вот так аткарылат, ошон үчүн токтом чыгып атат. Болсо өкмөңүздөр жоопко даярсыңар, жооп бергенге даярсыңар, туурабы? так аткарылат, өкмөттүн токтому бар, ошол өкмөттүн токтому менен иштейбиз. Жакшы. Мына маданият жалават боюнча 60 миллион деп айтылып атат, Жамшык Алиевич. Ким курат? Азыр подрядчикке отбор болуп атат. Консультант бар, швейцарский фирма. Подрядчиктер кимдер? Баягындай Сырттан. сырттан кимдер келип атат? Кимдер келип атат? Мен даже билбейм, тендер өтүп атат. Немистерге курдуруп көрбөйлүкпү? Я. Немистерге курдуруп көрбөйлүкпү? Эгерде катышса, пожалуйста. Жок, мындай да. Эгерде катышса, катышат. Ал немис айтат, мен 10 миллионго курам дейт. Кытай айтат, мен 5 миллионго курам дейт. Биз ошо 5 миллионго кетип калып атабыз да. А жыйынтыгында 1 жылдан кийин баягы жолда жок, акча да жок. Ал акчаны биздин балдар, небере, чебере ошолор төлөй турган болуп атат. Бүгүнкү күндө мен кече окуп калдым, Кытайга уже 1 миллиард 700 миллион доллардан ашык прямой карызыбыз. Ошочу. Аны деле мен түшүнүп турам, бир Кытай курат. Мен каршы эмесмин Кытайга. Курсун. Ал жерде дагы кайрадан башталат бирдемелер. Мен сизди айтпай атам. Мен негизден айтып атам. Башталат, анан талкаланат кайра эле. Ошол бир немистерге бир курдуруп көрбөйлүкпү? Аны мындай. Канча километр? Маданият жолу. 67 километр. 67 километр бир пробный кылып көрбөйлүкпү? Анан ошондо салыштырбайлыкпы? Кийин Кыргызстандын башка жолдору менен именно ошол участканы. Ошондо деле эл, ошондо деле жогорку кеңеш, депутатский корпус, өкмөт бардыгы түшүнөбү дейм да. Арзандын иши арзан дегенгечи. Кергиле бир жакшы сапаттуу кылайлык деп. Биз баягы жооп берсем болобу? Биз баягы эл аралык келишимге кредит алып атканда кол коебуз да. Сөзсүз тендер өткөрөбүз дейт, тендерди международный кылабыз дейбиз да. Эл аралык тендер. Эл аралык тендерге болгондон кийин биз ары чек койбойбуз. Немистерге, англичандарга, кытайларга башкалар деп. Ошол жердеги банктын мүчөлөрү, банк берип аткан кредит берип аткан банктын мүчөлөрү любое государство келип коюп иштесе болот. Бирок сиз айтып аткандай, немистер келбейт, себептен ал баалары кымбат. Кымбат, алардын сапаты да башкачараак. Биз бул жерде бир эле мына международный тендер эмес, биз ички тендерлерде ушундай проблемалар болуп атат. Ички тендерлерде дагы Жамшык Алиевич, ал түшүнүктүү бардыгыңыз билесиз. Мен эмнеге бул сөздү айтып атканым, как министр катары, өкмөт мүчөсү катары айтып атам. Бул жерде волевой чечимге баргыла да. Туура, алар келбейт деп атасыз. Себеби алардын баягы кымбат, бирок в то же время сапаты бар.
Мисалы ошол эл аралык уюмдар, банктар, чет мамлекеттик уюмдар билбейм ким болбосун ала Кыргызстанга жакшылыкты каалабайт. Кыргызстанга биз жакшылыкты каалайбыз. Биз жакшы болсун дейбиз. Алар жумушун жасайт, акчасын алат, откатын алат, болду, кетти, все бүттү. А немистер, мен эми образын айттым. Немистер алат көп акча. Но в то же время аларга имидж керек. Немецкая компания мына жерде куруптур, экинчи жылда талкаланып десе аларга андай авторитет керек эмес. Ошондуктан эгерде мүмкүнчүлүк болсо, мыйзам жол берсе, бир волевой чечимге барып, односторонний келишим түзүп, бир немецкий компания менен бир курдурбайлыкпы, бир ошо 67 километр ишесе болбойт го. Сиз как министр, сиздин колуңуздан келет. Сапар Жомакадыровичке айтыңыз, давайте ушундай сунуш болуп атат деп. Анан эгерде бир технический жактан бир туура эмес болсо, мына мен биринчи эле защитага турайын сиздерге. Мындай болуп калды. Азыр бул жерде биз кечигип калдык. Башка проекттерге карайлык. Бул жерде консультант отбор болуп, тендерлик процесс жүрүп атат азыр. Подрядчиктин отборучу. Биз эгерде жанагыдай менен кетсек, дагы созулуп кетет, анда штрафка как раз киребиз анда. Биз башка проекттерди карап чыгалык мыйзам тарабынан. Ошон үчүн мен айтканым, волевой чечим деген ошол да. Анан биз ушуну жүрө беребиз. Ага туура келбейт, буга туура келбейт, андай мындай депчи. Ладно, кандай болсо дагы ийгилик каалайм. Анан акыркы сурам, эгерде биз бул келишимди колдобосок эмне болот? Мисалы комитет азыр каршы добуш берди дейли. Анда мына неме кредит бизге келбей калат. Келбейт да? Рахмат.